Ассалам алейкум, ардактуу «Ош кабар» YouTube каналыбыздын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер, чабандоз, балбандар! Биз бүгүн айтылуу Араван жергесинен салам айтабыз. Аравандан Саматтан эки ат чыкмакчы. Абаз чабандоз минип көрсөтөт экен. Кандай аттар чыгат, маалыматына чогуу күбө болобуз, бизден алыстабаңыздар. Биринчи номердеги атты байкаңыздар. Мына атты көрүп турасыздар өзүңүздөр. Чабандоз жылоолоп баштады. Эми кандай ат болду, маалыматына чогуу күбө болобуз. Мына биринчи номердеги ат ушул экен. Самат, ассалому алейкум! Ассаламу алейкум, Рустам ака, келиң. Келдик. Ден соолук жакшы, иштер жакшыбы? Сөзбү, жакшы, ака, рахмат. Бир жакшы мынандай аттар чыгат экен, жаныбар, а? Кудай кааласа, ака. Эки ат чыгат дедиң бул чыгарылышта? Эки ат. А мына чаткаяктарда кең. Чыкпаган себебим, ака, ушу булагы бар, ишеничтүү ат чыгарайын деп жакшы аттарды топтум, ака. Биринчи номердегиси ушул аттын. Биринчи башка номерде ушул, ака. Абаз чабандоз минип көрсөтөт экен. Абаз, кандай, укем, жакшыбы? Жакшы. «Абаз чабандоз жок болуп кетти» деп комментарий жазышып атат, барсыңбы? Достор, ака, өтө сындуу, ака. Көш Жаныбар. таза кара байыр. Как келла, мына калың ат экен, э? Бул эми аттын Үстүгө чыккан адамдар, ака, ооруп калат баары. Кличкасы кандай аттын? Бриллиант деп койдук, ака. Бриллиант деп койдуң. Бул кабактары өзгөчө экен да, жаныбар. Көкүрөк туяктары таза, казыктары. Ден соолугу, жеп ичкени, кудай кааласа. Эми аттын жашынан айтайлычы, жашы канчада? 9 жаш болду, ака. 9 жаш. 9 жаш. Мына Кыргызстанда 6-7 жаштан чоң ат жокпу дегендерге чыгат экен да 9 жаш. 9 жаш, ака. Таза 9 жаш. 9 жаш ат. Неме, ака. Эми канча деп келсе, ошончо деп чыгарасың да. Чынбы, такаларың кичине алмаштырып чогулуп калыптыр. Убагы. Ат өтө 9 жаш. Бою канча? Бой 1,55. 1,55. Улагы тамай атпы? Тамай, чаткаяктан тартып койгон, ака. Тарткан көчтөр, сан эттери. 55 чыгат. 55. Эми кандай улакка чабылды, салынды деп келди? Чоң улактарга аркага, ака, мындайраак улакка өзү иштейт. Айыл улактардын өзү иштейт, теке улактарга. Чоң улактарга дамкырат. Дамкырат, ака. Абаз, ошол жактан бир чабылып эле жүрүп ат. Ооба, ака. Кичине ылдыйрактан кичине бошотуп кое берип койбойсуңбу, мындай көрөлү анда чабылып жүргөн. Мына скорость. Камчынын кереги жок экен атка. Жеңил, ака, ат. Ат жеңил желпи келген ат экен. Жылоосу дагы бир башкача экен, э? Ат жүгүрөм деп турат экен да, жаныбар. Жеп ичишине жооп берсең керек эми. Жеп ичиши, ден соолугу, үстү өтө колун аттычы. Уверенный да. Ат ишеничтүү. Полный далилдери менен, ака. Улак далилдери менен. Бар жогу менен. Сорундарга таштап жүргөн атпы? Абаз, ушудан наракка бурчу, эми мындай үстүлөрүн тартайлычы, жаныбар, мына моюндарына, чаткаяктарына. Чаткаяктарын дагы көрүп турасыздар. Ден соолугуна, жеп ичишине жооп. Кайтара бер. Кааласа, ака. Өтө ишеничтүү ат. Кыргыз жылкы, таза. Таза кыргыз жылкы. Улагы далили менен улактары. Далили менен, ака. Сорундарга салган. Эми кой, торпок, ака, кул, эчки печке салып жүрөт. Токтот эми, Абаз. Эми атты мынандай миң көргөндөн бир көргөн жакшы демекчи, келип, биз айткандар эке, келип көрөсүздөр. Мына баш кабагыны, атты көрдүңүздөр. Эми Самат, баасын айтчы, баасыны. Аттын баасы канча, биринчи номердеги аттын баасы? Болсо, ака, арзан эле, 2700 доллар. 2700 доллар. Ооба. Кеми сүйлөшүүлөр болот буюрса. Болот. Мына Кичине эле коюп берем, ака. Мынакей, биринчи номердеги аттын баасы айтылды. 2700 доллар экен, туугандар. Бизден алыстабаңыздар, мына биринчи номердеги ат. Бизден алыстабаңыздар, мына экинчи номердеги жерде кашка ат дагы чыгып калды. Жерде кашка аттын дагы маалыматын беребиз. Аттын бул чоң ат издегендерге аттын чоңу, күчтүүсү чыгат экен экинчи номердеги ат. Самат маалыматты берет. Абаз чабандоз мени көрсөтүп берет, туугандар. Кандай ат болду, маалыматына чогуу күбө болобуз. Бизден алыстабай туруңуздар. Атты өзүңүздөр көрүп тургандай эле аябай чоң, күчтүү ат көрүнөт. Маалыматына чогуу күбө болобуз эми. Жоон моюн, жоон ат чыкмакчы. Мына чаткаяктарын дагы көрүңүздөр. Аваз, токтотчу эми экинчи номердеги атты. Самат, эми бунун жашынан баштайлычы жерде аттын. Жашы 6 жашар болду, ака. 6 жашар. Токтот, бою дагы чоң экен а мунун. Бою 67 ошондой чыгып калат. 67 чыгып калат. Мына баш кабак, мына баштарда моюндары жоон экен. Бул ат өзүмдө кыйладан беричи. Өзүңдө. Ооба. Бул өзү сатылыш керек эмес элечи. Улак сезондо сатайын дедим эле, жакшы пулга. Анан кичине бирөөгө бересем бар эди. Аласа береселер бар. Ооба. Ооба, чыгардым, аке, жакшы пулга келсе сатам. Пулуна келсе сатылат. Ооба, болсо тура берет. Бул эми бою канча чыгат? Породасы кандай бунун? 66, 7 чыгып калат. 65тен өйдө. Өйдө. Анан аттын улагы, кааласа, в общем, катты аттын улагы. Вообще күчтүү аттын улагы. Кандай? Салганда, ака, эки жака айырып коет. Топту жарабы? Топту, охо, анан өтө жеңил атчы. Любой ат менен жарыштыра берем мунучу. Любой атка чабыштырып кое бересиң. Өтө жеңил атчы. Бул ондо каерлерде Бир чабып айдан жүргөн бери ат? минем, күнүгө минилип атат. Тайяр атчы. Ат таяр. Таяр ат. Каерлерде чабылган ат? Бул былтыры Россиядан келген кышта. Россиядан келгенби? Үч улак салынган. Россияда, ака, Новосибирде бир той торпок кубой күтүп жүргөн ат булчу. Новосибирде чабылганбы? Ооба. Токтот, чабас. Кечирээк келип калып, бир эки улак салынды. Өтө катуу каралайт экен улакчы. Катуу кирет. Очень катуу кирет. Кличканы кандай деп койгонсуң? Миллион кличкасы. Миллион кличка. Бул ат, кудай кааласа, любой жыйынга жооп, ака, возвраты менен сатам. Бул аттын миллиондун возвраты менен. Атты чабап көрсөтөбүз көрүүчүлөргө. Болсо ортого коюп, эртең улакка барып салып, жакпаса алып бере берет, ака. Улак сезонго чейинби гарантиясы мунун ошондо? Салып көрөт экен. Жакпаса алып бере берет. Ден соолугуна, жеп ичине жооп бересиң. Тээп иштебейт. Ден соолугу. Токтот, чабаз эми. Өтө жоош, ака, жаш балдарга эмчи. Колго жоош. Караганга в общем жоош ат. Казыктар таза, тээп тиштебейт дедің, э? Жок. Жеп ичине жооп бересиң. Эми муну чаап көрсөтөбүзбү же чоң атты? Ака, бир кое беребиз, узакка кое беребиз. Узакка. Аваз, пастан бир кое берчи, анан баасына. Мына жеңил деп калды, ат жеткирбейт деп калды Самат. Бир маалыматына көрөлү сиздер менен. Мынакей, өзүңүздөр көрүп турасыздар эми, мына жеңилдигин да. Ат кыйын экен, э, Самат? Бул вообще жеңил, ака. Ордудан алат. Кайтар деп элем, о, коңшу айылга өтүп кетти го чапкан бойдон. Бир кое берсин, бирок карабан. Бир кое бер маяка. Коңшу айылга өтүп кетти го, жаныбар. Тайяр, ака, суукчу. Ала, Мына. мына жерде токтото бер, тарта бер, болду. Тарт. Самолет экен бул. Куюн экен ат. Мына өзүңүздөр көрдүңүздөр, туугандар. От, ака. Жеңил болсо ушунчалык болор, а? Мына атты. Ошончо жүгүрткөн, ака, дыханиясы башкасы. Бул өзгөрүп баягындай эме болгон жок, а? Күнүгө минилет 10 километр, 15 километр. Аттан тер чыккан жок мисалы азыр. Аттап тургандан, ака, Катуураабы? кетирип калат коет. Унча мынча атты дегин. Эми миллиондун баасын айтчы. Баасыны чала бербейби? Мынанча деп койсоң, эми көңүлүнө туура келсе, чөнтөгүндө ошончо акчасы болсо чалат да. Өткөндө ким бирөө паланча деп чыгарды эле, ар кыл баа кылышып турду, ошого чөнтөгүнө жараша чала берет. 7000дин үстү болсо сатылат. 7000ден өйдө болсо чалыша берсин. Мынакей, туугандар, 7000ден өйдө сурасаңыздар, ат сатылат экен. Эми, Самат, номерлериңди айтып өтсөң, аваз кайтар эми. 708 менен 36 36 13 13 36 номерге байланышасыздар. Поворотторун көрсөтүп коелу чыгарылышта. Мына номерлерди калтырдык экранга. Мына аттын буроолорун көрүңүздөр. 7000ден өйдөгө болсо сатылат экен. Биз чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз, туугандар. Ар бириңиздерге ушундай аттар насип кылсын. Саламатта калыңыздар.